Маданияттын мыкты кызматкери, режиссер Ырыс Жоомартова ырчы Малика Дина менен казак ырчысы Эркебулан Токтар тууралуу өзүнүн социалдык баракчасына пост бөлүштү. Маликанын казак ырчысы Эркебулан менен түшкөн сүрөттөрүн көрүп, турмушка чыгарып койгонуңарга жол болсун. Коллегасы чогуу иштеп калышты. Шоу бизнесте баарыбыз эле кучакташып, жетелешип сүрөткө түшө беребиз. Анын эмнеси бар экен? Жаш кыз, келечеги алдыда, чоң максаттары бар кызын жакшынакай тарбиялап, чоңойтуп жатат. Кайдан жайдан чыккан ушактар психологиялык жактан оор тиет. Өзүбүздүн таланттуу кызыбызды колдоп алгандын ордуна оор сөздөрдү айтып, жүрөгүн оорутканыбыз туура эмес. Маликаныкындай өн, тембр, талант, сулуулук чанда кездешет, достор. Кызыбызга жаман сөз жазгандын ордуна талантын баалайлы, деп жазды Жоомартова. Маалымат Барометр.kg сайтынан алынды.